Саламатсыңар балдар, мен силерге өзімді таныштырып кетсем, милицияның жол кайгыл кызматынын инспектору Торокулова Гульмира. Бүгүн мен силер менен жолдо жүрүүнүн эрежелери деген темада сабак өтөмүн. Сабагыбыздын максаты жол эрежелери жана жол белгилери жөнүндө кеңири түшүнүк аласыңар. Өзүңөрдү жолдо тыкан, этият, көңүл буруп алып жүрүүгө үйрөнөсүңөр. Жоопкерчиликтүү, тартиптүү, байкамчыл болууга тарбияланасыңар. Анда эмесе балдар, бүгүн мен силерди жол кыймылынын эрежелерин канчалык деңгээлде билериңерди текшеремин. Силер бул кызыксыз деп ойлоп атасыңарбы? Жок. Мен силерге турмушта эң керектүү болгон өмүрүңөрдү сактап калуучу сөзсүз пайдасы тийүүчүлөрүн гана талкуулайбыз. Анда эмесе балдар, баштайын. Эстегилечи балдар, мектепке бара жатып силер канча жол кесиштен өтөсүңөр? Бул убакта биз кандай эрежелерди билишибиз керек? Анда биринчиден атайын жөө адамдар жүрүүчү жолдон өтүшүбүз керек. Эгерде өтө турган жолубуздан андай тилкелер жок болсо, анда жолдон түз өтүү керек. Биринчи сол тарапты карап, жолдун тең ортосуна барганда оң тарапты карап туруп, коопсуз абал түзүлгөн мезгилде жолдон өт. Жол чырактын жашыл чырагы унааларга болсо, кызыл чырагы күйүп токтогондо анан жолдон өт. Жада калса, коопсуз учурда дагы эки жагын караганды унутпа. Кечкирген учурда фликер тагын, автобустун артынан айланып өт. Мына ушул кеңештер сенин өмүрүңдү сактайт. Ошондуктан жолдон сак бол жана башкаларга үлгү бол. Балдар, силерге жолдо жүрүүнүн эрежелеринен сырткары дагы жол белгилеринин айрымдарын көрсөтүп өттүм. Эми силер мен айтпай калган эрежелерден дагы кандай эрежелерди билесиңер, жол белгилеринен кандай белгилерди билесиңер, үйүңөрдөн дептериңерге жакшынакай кылып жазгыла. Бүгүнкү сабагыбыз силерге жакты деп ойлойм. Кийинки сабакта көрүшкөнчө балдар, саламат